мен жети балам бар, мен баламды уруп, бул немелер, спецназдар, ошо акыбалды апарып, незаконный келип, отурган жеримден көрүп, тебеп, уруп, суусоок кылбастан, же кагаз жөнөтпөстөн, телефон кылып чалбастан сотко келдим. Эчтекеси жок, доказательствосу жок эле отурган адам көрүп келип, балам экөөнү уруп, тепкилеп, машинасы алып кетишкен. Мен суранат элем. Мен жети балам менен мен кыйналдым. Мени оор акыбалда калтырды булар. Мына баламды апарып жаткызганымдан кийин бир күнгө жетпестен, бир күндөн кийин эле ошоктогу врачтар чыгарып салышты. Мени баламды машинанын ичине салганда өтө катуу урган. Ал видеодо көргөндөрүңөр, ал эчтеке эмес. Машинанын ичине салып, ата баланы бири-бирине каратып туруп, сен шуга болушасыңбы, сен кимиси болосуң деп катуу тийип балама. Баламды башына чалып, ошо эле спецназ ошентип томго барып тиштеген. Мени күйөөмө алып кетишкен. Баламдын состояниясы өтө оор болгон. Балам апарып ошо жердегилер больницага жаткызгандан кийин жаткызган бир күн өтпөстөн эле бул баламды чыгарып салат. Мен чоңдордон суранат элем, бул мыйзамсыз кылып чекти. Балам акыбалын көрүп чыгаргандан кийин агасыз баламдын акыбалы оор болгон үчүн мен частныйга таап жатышка туура келди. Мага телефон чалышып СМБдагылар. Мен сизге неме кылам, жардамдашам, сизге арызыңыз менен келдим деп мени ошо жашаган жеримден издеп табып чалып, мени балам больницада жаткан жеринен келип бизден сурак кылды. Мен ал балага ишендим. Сурагына мен сизди карап берем, мыйзам чегинде ишиңизди көрүп берем деди. Бул иш козголгон, ошо бойдон турат. Мен үмүт менен кайра-кайра чалдым ал балага. Эмне болду? Мен ушул акыбалга келип калдым. Мен карызга батып кетип атам, менин кредитим бар. Шулар карагылар деп чалсак, ооба эже, биз карап атабыз, биз чара көрүп атабыз деди. Ошондон башка сөз сүйлөбөдү. Мен өтүнүп силерден суранат элем, президентибиз Садык Мурзажоевке, Ташиевке деген суранат элем, ушул ишибизди мыйзам чегинде карап, өзүңүз көзөмөлүңүздө өткөзүп, мындай карапайым элдерге ким жардам берет? Кыйкырган сөздү уктум, чыгып карасам атам жерге жаткызып алып уруп атты, тебип атты элекен. Мен жиним чыккандан жүгүрүп барып, спецназдарынын билбеген частный деп ойлогом. Аркакта адамдар, мурдакы адамдар келип уруп атты деп ойлогом. Анан кийин мен алардын үстүнө атам тургузам деп жүгүрүп барып, анан кийин мен резко кармагы эле тебип аткан. Анан кийин колумду кайрып туруп машинага салышты. Машинанын ичине кирип алып, сен эмне менен тебесиң деп алып, эки жолу башыма урду, көз жакка каратып. Анан кийин оружиясынын аркасы менен салды бир жолу. Анан кийин тургузуп туруп, колго жаткызып, колду кайрып, үстүмө эзип атты эле. Мисаханага келдик, ошо жерде түшүрүп, колумду кайрып, убайырынан уруп атты эле. Анан кийин жеңем кирип, эмне уруп атасыңар ким деп атамдан сурасам, мен балам деп атам айтты. Эмне урасаң 15 жашар балам деп айтты. Анан кийин резко эле кое берди. Кое бергенден кийин мен нажакка өтүп атсам, эмне келип мени тебет деп атты эле. Сен анда эле атаң уруп атасың, карап турасыңбы? Не только мен, башкалар деле ошентет эле дедим. Анан кийин бир маалда бирөөсү келип туруп, дагы ушул тебе алып башын коюп туруп, бирөө урду. Бир серигинч отдельно бөлүнүп турган стоять деп кыйкырган бала, именно ошого урду, башын коюп алып. 27 март 2024 жылы ушу Жалал Абад ОДС'нын тергөө бөлүмүнүн начальник Аскарбеков Канаттын буйругу менен тергөөчүсү Алишер Жолчубай дегендин мындайча айтканда мыйзамсыз эле келип ошол жерге мүмкүн келишкен, атайын тапшырма деп бизди эчтеке менен тааныштырбай туруп эле анан ошол жерден нары мага ушуларды топтоп келиңиз деп айтты. Мен ошол жерден чыккыч эле милицияканага ызычуу менен спецназ келип калды. Ал жерде буттарына тээп ошол менин кайнем Шакул Сыражидин, анын баласы Умар Набижанов Умар, анан кийин дагы бир баланы үчөөнү тең тепкилеп, дубала коюп алып тепкилеп аткан жерден караңгы сет жок болуп калды ошол маалда. Анан мен ким эле ким десем, жеңе бизди алып келди, түшүнбөй атасыз, эмнеге алып келбедиң, бизди уруп атат бизди деди. Эдир анан кийин оо ким дей бердим да, жанында ким десем балам деди. Анан кийин бул 15 жашар бала го, силер кандай акыңар бар, аны кармаганга десем, аны кое беришти 15 жаша. Мисалга чейин кадимки эле дөбөштөп тепкилеп атканын өз көзүм. Мен жанына барсам жанына жолоткой менден түртүп сөгүп ошентип атты да. Анан кийин биздин атайын неме келген эмес, бул барбай аттыр тергөө эмес да, тергөөчү эч кандай немеси жок тиешеси. Анда мен да кошо барам десем, мени албай эле эшти жабырышы эшине чейин барып мен кошо барам депчи. Эмне дегенде тиги мени уруп атат деп айтканда мен кошо барайын.
деп мээсе мен киргизбей койду. Ошол жерде биз калай элек аркасынан барып биз баргыча уже удо да ошо жолчу деген тергөөчү калган тергөөчүлүк эметип алыптыр, бизди текшерип алып эметип. Бизди да ошол күнү силерди да камайбыз деди. Давай камагыла, мыйзам чечилет десе камагыла деди. Ал нерсени уюштурган. Берде Жалал-Абад облусу боюнча ошо Шанкул Димурат деген менин жолдошум бар. Димурат менен азыр бүгүнкү үчүн соттошот деп өлтүрган. 20 жыл болуп калды. 20 жыл ичинде ошо соттошот колуңузга карабай. Шанкул Димурат өзүнүн кол алдында иштеген Орозбеков Тынчтыкбек деген бар. Ал мурда сот аткаруучу болуп иштеп, взятка боюнча кармалып кеткен экен. Анан кийин дагы ошо Тилек деген бар. Бүш судья алда ошол немеден айтар азаттык болгон. Ошонун үйрөтүүсү менен Жалал-Абад облусунун соттору менен, башчылары менен, соттор менен сүйлөшөт. Ушул Камиловдун Шанкулдан башка бир да арызын алга деген бар. Ал боюнча мен ошо жогорку сотко да жазганмын, эч кандай аракет болгон жок. Жалал-Абад облусунун прокуратурасы бар, азыр ушул күнгө чейин жазат. Азыр бул мыйзамсыз кылмыш иш козголду, бекер бир адамды камап койдуңар деп ушул күнгө чейин отвод жазсак да отводубузду принимать этпей, ошо биз жака Нокенде карап аткан иштин үчүн Жалал-Абад УДсун алдырып карап атасыңар. Ошо жака карап калабыз, биз алыс жол экен, ооруп да калдык, больница жатып. Жок, ошого карабай эле ошол өзүнүн бир тарап ишин алып барып иштеди. Эки жетекчиси деди, бирөөсү экөө тең иштен бошотуп кетип атат. 13 адамга жөндөн эле чара колдонот. Анын ичинде адамдар вообще тиешеси жок адамдарга да чара колдонуп калыптыр. Бирок ошол нерсеге карабай дагы деле ушул күнгө чейин азыр ушул Аскарбеков Канат деген бар. Ал мурдатан эле ошол өч эле, мурдатан эле ушул базарга башын тыгып алып, андан Нокен районунун тергөө бөлүмүнүн башчысы болуп иштеген. Жөн эле отурган ушул Шанкул Сражижин, анын аялы баласы да отурат. Ошолордун көбүнчө жөн эле иштеп аткан жерге келип басып туруп камап кетип калган. Ал боюнча мына бүгүнкү күнгө чейин азыр отурат. Андагы городской соттун немеси камап койду 2 айга, жөн эле себепсиз эле. Баардык тилин бүктүрүп алган деп эсептеймин. Жалал-Абад облусу боюнча бирөөсүнө да ишенбейбиз, сотторуна деле ишенбейбиз, прокуратурасына деле ишенбейбиз, ООО тергөөчүсүнө деле ишенбейбиз, полный ишенбейбиз десек карабай ушул күнгө чейин мына бизди басмага, биздин эч арызыбызга жооп бербей ушул күнгө чейин алып келебиз. Бул бир эле ушинтип эле тынчып калбастан, мисалы үчүн менин атамдын балдары, мен сыяктуу 4 баласы бар, иштерибизге чейин ар кандай мындай каралып алып, мисалы үчүн мен мугалиммин жөнөкөй эле мектепте. Ошол жака чейин, мисалы министерствого чейин үстүмөн арыз жазып, мындай тынч жүрбөгөн аябай начар адам экен да бул Тынчтыкбек деген. Качан ушул Орозбеков Тынчтыкбек сыяктуу мындай мыйзамсыз иш кылган адамдар жоголот?